Түрк Манас университетинин китепканасы заманбап изилдөөгө жана окуу чөйрөсүнө ыңгайлаштырылып курулган. Ар түрдүү багыттарда изилдөө жүргүзгөн илимпоздордун, изилдөөчүлөрдүн, студенттердин билим алуусуна жана жалпы маданий керектөөлөр үчүн 95 миңден ашуун китеп, газета, журналдар, аудио, видео маалымат булактары бар. Өлкөдөгү китепканалардан ачык фонду менен өзгөчө. Окурмандар каалаган китебин өзү таап окуса болот. 4 курстун студенти Калия Бактыбек кызы убактысынын көбүн так ушул китепканада өткөрөт. Ар дайым көркөм чыгармаларды окуп, жан дүйнөсүн байытууну жактырат. Анын үстүнө быйыл философия бөлүмүндө бүтүрүүчү курста болгондуктан дипломдук ишин жазууда китепкананын жардамы чоң. Манас университетине тапшырганынын себеби да ушул. Анткени окуу жайда студенттер үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Анан дагы 100% бекер окутат. Бул университетти тандасам, жакшы бир перспективалар болот деген үмүт менен бул окуу жайга тапшыргам. Манас университетинде 9 факультет, 40 кафедра, 3 жогорку мектеп, 7 илим изилдөө борбору, 2 магистратура, докторантура институту эл аралык деңгээлдеги кадрларды даярдайт. Бардыгы Калия Бактыбек кызы сыяктуу 100% бюджеттик негизде билим алышат. Кыргыз-түрк кызматташтыгынын алкагында ишмердүүлүгүн алып барып жаткан Манас университетинин дагы бир өзгөчөлүгү бул ар бир студент өз кесибин бир гана теория түрүндө эле эмес, практика жүзүндө дагы үйрөнүп чыгат. Дегенибиз, ар бир факультет өзүнүн лабораториялары менен камсыздалган. Бул тамак аш инженериясы бөлүмүнүн лабораториясы заманбап технологиялар менен жабдылып, эл аралык стандартка жооп берет. Учурда бул факультетте 400дөн ашуун студент билим алат. Жабдыктардын бардыгы тең, бул чет элдик Европа мамлекеттеринен алып келген жабдыктар. Анан биздин университет берип жаткан сапаттагы билимди практикалык жүзөгө ашырууга жардам берүүчү лаборатория деп эсептейм. Ушул академический жактан докторлук наамга чейин алып барып, андан кийин мүмкүн болсо ошол чет мамлекетте иштеп, андан кийин ошол жакта топтогон тажрыйбаны ушул Кыргызстанга келип, Кыргызстанда ушул жаңы окуучуларга же болбосо керек болгон жерлерге үйрөтүү. Бул лаборатория келип өз эмгектерин жаратат. Сибел Германиянын Райн-Вайн университетинин окумуштуусу. Ал туруктуу айыл чарба тармагын изилдеп жатат. Азыркы тапта арсланбап менен кызыл үңкүрдүн жапайым өмө жемиштеринин анализин жүргүзүүдө. Мындай мүмкүнчүлүктү Манас университети тажрыйба алмашуу программасынын алкагында түзүп берген. I'm from Germany at the Hochschule Rhein-Waal. Мен Германиядан келдим. Мени Кыргызстандын өзгөчө жаратылышы таң калтырды. Азыркы тапта айыл чарба өсүмдүктөрүнө изилдөө жүргүзүп жатам. Бул жакка тажрыйба жогорулатуу үчүн Манас университетинин атайын программасынын негизинде келген. Илим изилдөө үчүн керектүү бардык шарттар түзүлгөн экен. Мага абдан жакты. Бул сыяктуу заманбап илимий изилдөө лабораторияларынан тышкары университеттин технологиялык борборлору, телестудия, ден соолук борбору, студенттер үйү бар. Деги эле студенттин татыктуу билим алып, дасыккан адис болушуна шарт толук түзүлгөн. Доска менен эле китеп эмес, окуу практикалык шарттарыбыз бар. Мисалы, туризм жогорку мектебинде өзүнүн чакан гостиницасы бар, 4 жылдыздуу. Өздөрүнүн рестораны бар. Ошол жерде күнүмдүк сабак менен кошо практикадан өтүшөт. Тамакты кандай даярдаш керек, аны кандай гостиницага кандай жайгаштырыш керек, кандай кабыл алыш керек, кандай деңгээлде болуш керек. Ошонун бардыгын биздин бүтүрүүчүлөр көрүп, билип чыгат, даяр адис болуп чыгат. Ошондуктан аларды рынокто, эмгек рыногунда, эмгек базарында күтүп турушат. Манас университетинде азыркы күндө 5000дин тегерегинде студент билим алат. Арасында 14 мамлекеттен 22 улуттун өкүлдөрү бар. Быйылкы жылы эле жалпы 200гө чукул чет өлкөлүк абитуриент кабыл алынган. Жылына миңдеген жаштар окууга тапшырышып, уламдан улам географиясы кеңейүүдө. Бул окуу жайдын билим берүү тармагында брендке айлангандыгынын далили.
Кыргыз билим берүү системасынын стандартына толук жооп берүү менен бирге Түркиянын мамлекеттик стандартындагы эске алуу менен окуу программалары түзүлгөн. Билим берүүнүн сапаты жөнүндө айта турган болсок, бизде лисанс программасы, анан кийин магистратура программасы, анан айрым бир адистиктер боюнча докторантура программасы бар. Баллон системасына толук өткөн университетпиз. Окуу жайдын брендке айланышына Орто Азияда биринчилерден бөлгө. Ал 84 гектарды чапчыган окутуу шаарчасы. Ага залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун ысымы ыйгарылган. Кампусунда 40тан ашуун билим берүү имараты бар. Kırgızistan'ın жаңы doğrunda Kırgızistan için gerek bolğun жаңы kadırların dayardıp elge mamleket hizmetine berүү üçün. Жана Kırgızistan'ın ar bir jaqtan önügüsü ösü üçün birinciden Türkiye-Kırgızistan dostluğunu bekemleştirip, tecrübeleri alıp, el aralık tecrübe menен birgeleştirip, Kırgızistan'ın geleceğine hizmet oldu. Манас университети кыргыз-түрк мамилелеринин эң ийгиликтүү үлгүсү. Анткени 1995 бери алдыңкы окуу жайлардын сап башында болуп, сапаттуу гана чектелбестен эки өлкө ортосундагы мамиленин бекемделишине өз салымын кошуп келет. Kırgızistan'da Manas Üniversiteti, birinciden Kırgızistan'a, andan keyin Türk düğünösünü, jana koşunalara, Türk-Kırgız hizmetdaşlığına ar bir jaqtan jardam bergen, salım koşkun, elinde bolğun büt müfüşkelip menen bu yolda hizmet kılgan bir üniversite. Университетте өнүктүрүүгө жалпысынан Түркия Республикасынын өкмөтүнөн $356 миллион акча каражаты бөлүнгөн. Бул өлкө эгемендик алгандан берки билим берүү тармагына салынган эң чоң инвестиция. Аны менен Манас университетинин заманбап инфраструктурасы калыптанып, жогорку квалификациядагы профессордук окутуучу жамааты түзүлдү. Дүйнөлүк стандарттагы окуу программалары ишке ашырылып, эл аралык аренада аты чыккан жогорку окуу жайга айланды. Эң негизгиси университетте коррупциялык көрүнүштөр жок, таза ачык айкын окуу жай. Бул өлкөдө жүрүп жаткан коррупцияга каршы күрөштө чоң салым кошо алат. Эң биринчи коррупциянын болбогондугунун биринчи себеби Кыргыз-Түрк Манас университетинде окутуучулардын жана ошондой эле административдик техникалык персоналдын айлыгы абдан жакшы. Башка университеттерге биздин университетти салыштырууга мүмкүн эмес. Ошондуктан ар бир мугалим өзүнүн ордун сактаганга аракет кылат, эч ким коррупциялык жолдорго киргенге аракет кылбайт. Окуу жайдын бүтүрүүчүлөрү дүйнөнүн 5 континентинде 35 мамлекетте жогорку кызматтарда иштешет. Учурда Кыргыз-Түрк Манас университети Кыргызстанда дүйнөлүк заманбап окуу жайы катары таанылып, билим берүү, илим изилдөө жана материалдык техникалык базасы жагынан Кыргызстанда эң алдыңкы университетке айланды. Ал эми Орто Азиядагы 101 жогорку окуу жайдын арасынан алдыңкы 5тиктин катарын толуктады. Эми 2023-жылга койгон максаты билим берүү жана илим чөйрөсүндө Орто Азияда эл аралык бренд катары таанымал болуу. Эки боордош өлкөнүн колдоосу менен Манас университетинин жамааты эл аралык деңгээлде аброюн дагы арттырып, Кыргызстандын, Туркиянын жана бүтүн түрк тилдүү элдеринин жаштарын заманбап билимдүү, жогорку маданияттуу, патриоттук сезимде тарбиялоо ишин уланта берет.